Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кытайдын улуттук электр инженердик компаниясынын жогорку жетекчилиги, анын ичинде директорлор кеңешинин төрагасы У Гуйшен менен жолукту. Жолугушуунун жүрүшүндө ГЭС куруу жаатындагы кызматташуунун келечеги жана алдыдагы долбоорлордун техникалык-экономикалык негиздемесин даярдоо талкууланды. Тараптар узак мөөнөттүү жана өз ара пайдалуу өнөктөштүк орнотууга даяр экендигин белгилешти. Талкуунун негизги темасы республика үчүн таза энергиянын маанилүү булагы боло алган ГЭСти куруу маселеси болду. Тараптар бул долбоорго эки тараптын тең кызыкчылыгын билдиришти. Анткени ал экономикалык жактан пайдалуу ишкана гана болбостон, аймактагы экологиялык таза энергия булагын өнүктүрүүгө салым кошот. Директорлор кеңешинин төрагасы У Гуйшен Кыргызстандагы энергетика тармагын өнүктүрүүгө гана салым кошпостон, жумуш орундарын түзүүгө жана өлкөнүн социалдык-экономикалык өнүгүүсүнө салым кошо турган ГЭСтин курулушуна олуттуу инвестиция салууга даяр экендигин белгиледи. Тараптар ошондой эле жакында эле Дубайда өткөн КАП-28 конференциясында көтөрүлгөн жашыл энергетика жана туруктуу өнүгүүгө өтүүнүн маанилүү аспектилерин талкуулашты. Министрлер кабинетинин төрагасы парник газдарынын эмиссиясын кыскартууга жана таза энергия булактарын өнүктүрүүгө багытталган демилгелерди толук колдоорун билдирди. Эки тарап тең климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшү боюнча глобалдык аракеттерге салым кошууга даяр экендигин билдиришти. У Гуйшен экологиялык туруктуулук маселелерин артыкчылыктуу деп эсептей турганын жана Кыргызстанда долбоорлорду ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн таза энергетика тармагындагы алдыңкы технологияларды жана тажрыйбаны бөлүшүүгө даяр экенин белгиледи. Үстүбүздөгү жылдын 10 декабрында адам укуктарынын эл аралык күнүндө Франция Республикасынын өкмөтүнүн чакыруусу менен Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов адам укуктарынын 75 жылдыгына арналган салтанаттуу конференцияга катышты. Иш-чара Париждеги Шайо сарайынын тарыхый залында өттү. Анткени мындан туура 75 жыл мурда так ушул жерде Бириккен Улуттар Уюмунун 3-чү ассамблеясы расмий түрдө адам укуктарынын жалпы декларациясын кабыл алган. Конференцияга алдыңкы саясатчылар, Франция өкмөтүнүн мүчөлөрү, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү, Нобель тынчтык сыйлыгынын бир нече лауреаттары, ошондой эле Европадагы жана дүйнөдөгү алдыңкы укук коргоо уюмдарынын жетекчилери катышты. Конференциянын алкагында Эдил Байсалов бир катар маанилүү жолугушууларды жана сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Ал Европа биримдигинин адам укуктары боюнча атайын өкүлү Илон Гилмор, Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктарын коргоочулар боюнча атайын өкүлү Мэри Лоулер жана Франция Республикасынын адам укуктары боюнча атайын элчиси Дельфин Брион менен жолугушту. Бул жолугушуулар адам укуктары жаатындагы эл аралык кызматташтыкты бекемдөө жана бул жаатта тажрыйба алмашуу багытында өткөрүлдү. Мындан тышкары Эдил Байсалов Франция Республикасынын тышкы иштер министри Кэтрин Колонна менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, Кыргызстан менен Франциянын ортосундагы эки тараптуу мамилелерди мындан ары бекемдөө мүмкүнчүлүктөрүн талкуулады. Жолугушуунун жүрүшүндө ал Франциянын президенти Эммануэл Макронго жылуу сөздөрдү жана салам жолдоду. Бул маанилүү окуя Кыргыз Республикасынын улуттук жана эл аралык деңгээлдеги адам укуктарын бекемдөөгө жана коргоого милдеттемесин, ошондой эле маанилүү гуманитардык маселелер боюнча глобалдык диалогду илгерилетүүдөгү ролу чоң экенин баса белгилейт. Бүгүн 11 декабрда Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшиналиев иш сапарынын алкагында Баткен облустук Бириккен ооруканасында болуп, бөлүмдөрдү кыдырып, ошондой эле оорукананын жамааты менен жолугушту. Ведомстводон билдиришкендей, жыйында Баткен облустук Бириккен ооруканасын шаардык, райондук жана облустук ооруканаларга бөлүү маселеси талкууланды. Жогорку кеңештин депутаттарынын бири бул сунуш менен мурда министрге кайрылган. Баткен облустук Бириккен ооруканасынын директору Талант Абдырашитов министрге оорукана 360 орунга ылайыкталып, 13 бөлүм бар экенин жана башка аймактар сыяктуу эле ооруканадагы кадр жетишсиздигин белгиледи. Ал эми өз алдынча 3 структурага бөлүнгөндө биринчи кезекте жаңы ооруканаларга кадр маселеси көтөрүлөт. Баткен облустук Бириккен ооруканасына болгон иш сапарынын жыйынында министр облустук оорукананы бөлүүнүн зарылдыгы жок экенин белгиледи. Министр өз чечиминин аз сандагы калктын өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен чыгымдарды оптималдаштыруу далалаты жана кадр жетишсиздигинин шартында аларды сактап калуу зарылдыгы менен негиздеди. Ошону менен бирге аймактык медициналык жардамдын сапатын жогорулатуу максатында Баткен облустук Бириккен ооруканасынын жабдыктарын жана кадрдык потенциалын чыңдоо пландалууда. Министр бул багытта иштер жүргүзүлө турганын баса белгиледи. Бүгүн 11 декабрда саат 15:15 баштап Бишкек Ош унаа жолундагы Арал постунда чоң жүк ташуучу унаалардын өтүүсүнө убактылуу чектөө киргизилди. Бул тууралуу Кыргыз Автожол мамлекеттик ишканасы билдирди. Маалыматка ылайык, чектөө унаа жолдордогу жасалма тыгындарды болтурбоо максатында коюлду жана аба ырайы менен климаттык шарттар жакшырганга чейин уланат. Кыргыз Автожол мамлекеттик ишканасынын номер 23 жол тейлөө ишканасы тарабынан аба ырайынын шартына байланыштуу жолдорду кардан тазалоо жана инерттик материалдар менен толтуруу иштери
жүргүзүлүүдө. Жолдордун ашуу тилкелерине бара жаткан айдоочуларга жайкы дөңгөлөктөрдү кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырууну, дөңгөлөктөрдүн чынжырларына жана күрөктөрдү алып жүрүүнү сунуштайбыз, деп айтылат маалыматта. 2023 жылдын башынан бери маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине 7 миллиард 5 миллион 414 300 сом бөлүндү. Бул тууралуу министр Алтынбек Максутов билдирди. Анын айтымында 2023 жылдын ичинде бюджеттин аткарылышы боюнча бекитилген бюджет 6 миллиард 310 миллион 420 миң сомду түзгөн. Быйылкы жыл биздин министрлик үчүн жемиштүү болду. Мамлекет 30 жылдан бери чечилбей келген маселелерди чечүүдө колдоо көрсөтүүдө. Маданият кызматкерлеринин айлыгы 70%дан 100% чейин көтөрүлдү. Президенттин колдоосу менен маданият мекемелеринин жана чыгармачыл союздардын ишиндеги кемчиликтерди жоюуга 673 миллион сом бөлүндү. Ошондой эле министрликке караштуу мекемелерине жана райондук маданият үйлөрүнө 200 миллион сом музыкалык аспаптарды сатып алуудабыз. Аймактардагы маданият үйлөрүн оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүүдө, деди ал. Мындан тышкары ал бул каражаттын эсебинен музыкалык жогорку окуу жайлардын жана спорттук мекемелердин муктаждыктарын жоюуга дагы керектүү каражат бөлүп, максаттуу пайдаланып жатканын кошумча чалады. Өлкөнүн аскердик коопсуздугун камсыздоо маселелерин ийгиликтүү чечүү максатында Кыргыз Республикасынын Коргоо Министрлиги 2023 жылы бир канча иш аракеттерди өткөргөн. Буга катар 2024 жылда алгылыктуу пландарды ишке ашыруу максаты коюлган. Бул тууралуу жыл жыйынтыгын чыгарган маалымат жыйынында Коргоо Министри Бактыбек Бекболотов айтып берди. Министр мамлекеттик деңгээлде өлкөнүн аскердик саясий жетекчилигинин системасына тиешелүү өзгөртүүлөр киргизилгенине токтолду. Жаңы доктринаны куралдуу күчтөрдүн башкаруу башчысы биздин президентибиз аны бекитип берип, бүгүнкү күндө ошонун алкагындагы саясий кырдаалга байланыштуу бүт ыкчам пландардын баары өзгөрүлүп, ошонун баары бекитилип, ошондой иштер жасалып атат. Коргоо министрлигинин ичиндеги ушул алкагында түштүк батыш оперативдик башкармалыгынын должности өзгөрдү. Азыркы коргоо министринин орун басары түштүк батыш оперативдик командалыктын кол башчысы деген жаңы должность ачылды. Маалымат жыйынын жүрүшүндө жаңы аскердик бөлүктөрдүн түзүлүшү, коргоо министрлигинин транспорттук күчү менен авиациясы сатып алуулар жана оңдоонун эсебинен бир кыйла көбөйгөнүн билдирди. Тарыхыбыздагы болбогон ушу 1-2 жылдан бери каражаттар бөлүнүп атат мамлекеттин жетекчилигинен куралдуу күчтөрүнө жаңы техникалар алынып атат, курал жарак алынып атат. Ошондуктан былтыр алынган жаңы зенит-ракетный комплекстин Печора 2БМ үлгүсүндөгү комплексти быйыл 3 ай мурун Казакстанга барып ошол жерде сыноодон өттү. Андан тышкары былтыркы ачылган ремонтный базаларда жакшы иштер жасалып атат. Көптөгөн техникаларды капиталдык ремонттон өткөрүп, күжүрмөн сапка койдук. Түштүк батыш оперативдик башкармалык жакта 4 аскер бөлүгү ачылып атат, ал жерге имараттар курулуп атат. Аскер учактар боюнча жакшы бир жаңылыктар бар. Бүгүнкү күндө биз 8 тигучактарды ремонттоп, күжүрмөн сапка койдук. Анын баары бүгүнкү күндө иштеп атат. Ошол жердеги эң негизгиси биздин жаш вертолетчиктер тажрыйба алып атат. Канчалык көп вертолеттор ушуча, ошончолук ошо жердеги специалисттерибизди баягы тажрыйбасын көтөрүп алабыз деп ишенем. Буга катар министр 2 жыл ичинде күчүрмөн даярдык боюнча жакшы кадамдар жасалганын айтып, 2024 жылы кызматкерлердин айлык акысын көтөрүү жана турак жай маселесин чечүү боюнча жакшы кадамдарга бет алганын айтты. Биз 2 жылдын ичинде күчүрмөн даярдык боюнча жакшы бир кадамдарды жасадык. Эми 24 жылга биз ушу социалдык тарапты жакшылатабыз деген бир максатыбыз бар. Анын баарын бир аскер бөлүктөрдө бүт айтып келатабыз. Мунун бир жагы Бишкек гарнизонунда эң биздин көйгөй маселебиз ушул. Биз бир азыр бир чоң аянтчаны бошотуп, ошону даярдап койдук. Ал жагынан жакшы бир кадамдар болуп атат. Буюса быйыл
жазга чейин ошо бүт документациясынын баарын даярдап бүтүрүп туруп, эрте жазда ошо жака чоң курулуш баштагандабыз. Анчалык чоң курулуштар бизде биздин тарыхыбызда болгон эмес. Ойлойм, ушул бир жарым жылдын ичинде уже иштерине аша баштайт деп ойлоп атам. Анан баягы зарплата боюнча биз 24-нчү жылга бул планга киргизип атабыз. 23-нчү жылы биз көп курал жарака каражат кетиргенбиз. Ошондуктан биз эмдиги жылга, ушу 24-нчү жаңы жылга ушул планды коюп атабыз. Кошумчаласа, Кыргыз Республикасынын коргоо министринин аскер кызматчыларынын эмгек акысы буга чейин 50% чейин жогорулатылып, аскер кызматчыларына 22 000 сомго чейин, алардан кол салуудан коргоонун күчтөрүнүн учуучу курамына 24 000 сомдон 42 000 сомго чейин, Баткен облусунда кызмат өтөгөн аскер кызматкерлердин эмгек акысы 50 000 сомго чейин көтөрүлгөн болчу. Бакытбек Болсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. Ош облусундагы бардык агротармактагы адистер, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү чогулган жыйында аймактагы айыл чарбасынын абалы жана алдыдагы пландар талкууланды. 10 айдын жыйынтыгы менен Ош облусунда айыл чарба продукциясынын көлөмү 65 миллиард сомдон ашкан. Жалпы быйылкы жылы 181 000 гектар аянтка эгин эгилди. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 229 гектарга көп. Айыл чарба багытына жалпысынан айтканда жылуу немеси бар, жылуу бар. Биз негизги биз багыт алган бул асыл тукумдуу малдар, мал чарбаларын көбөйтүү, ошол эле үрөн чарбаларындагы мына ушул жергиликтүү үрөн чарбаларды көбөйтүп туруп, азыр өзүңөр билесиздер, үрөн чарбаларына жер көбүрөөк берилип атат. Ушул жергиликтүү үрөн чарбалар өздөрү үрөн иштеп чыгып, ошону өзүбүздүн дыйкандарга таратуу маселеси турат да. Бул тармакта жетишкендиктер менен көйгөйлүү маселелер дагы арбын. Айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков Ош облусун кадырып, бир катар кемчиликтерди жана көйгөйлөрдү жеринен көрдү. Асыл тукум мал чарбабыз дегендердин, чарбалардын малынын сапаты эч талапка жооп бербейт. Министр өз ишин начар алып барды деген жүйө менен Каттаталдык айыл өкмөтүндөгү асыл тукум кой чарбасынын жана өзгөн мамлекеттик балык чарбасынын жетекчилерин кызматтан алды. Өзгөндөгү балык чарбасында көлмөлөрдүн бир бөлүгүндө күрүч өстүрүлүп жатканына нааразы болгон. Балык чарбасы боюнча чындыгында акыркы жылдары бизде жанагы балыкты багууда анын жеми жанагындай эле маселе болуп ушул жаралып келген. Анан ошондуктан ал жерден жалпы 171 гектар жери болчу. Анын 100 гектардан ашыгырагына ушу шал эгилип келген. Аны менен алар ошол балык чарбаны ичине карыздары болчу, ошол карыздарын каптап келишти. Айыл чарба министринин иш сапарынын алкагында облустагы бир катар маселелер чечилди. Анын ичинде эң маанилүү болгон Сугат тармагы да бар. Ошол айрыкча мына Арван, Нокат райондордогу чечиле турган маселелерди дагы бир жолу көрүп, дагы бир жолу ушул өкмөт тарабынан аткарылып аткан жумуштарды, коюлган багыттарды түшүндүрүп берди. Бул ошол эле суу жер астынан суу сордуруучу кудуктарды, скважиналарды калыбына келтирүү жумуштары, насостук станцияларды куруу жумуштары. Жыйында жетекчилерге айыл чарба тармагын жакшыртуу боюнча сунуштар айтылып, талаптар да коюлду. Бирок эң негизги маселе 2024 жылга кайсыл багыттарда кандай чалып барабыз. 2023 жылга сереп салып карап көрүп, 24 жылга пландарды айттык. Кай жерде кемчиликтерибиз бар экенин жалпы тармактыкы аны айтып, анан оңдоо жолдорун ошол жергиликтүү жетекчиликке жеткизип алдарына милдеттерди. Азыр айырма кадрлык өзгөрүүлөр болду бүгүн. Жакынкы күндөрү дагы ошол биздин тармактагы өзүнүн милдеттерин жетишерлик деңгээлде аткарбаган жетекчилер боюнча чечим кабыл алынат. Министр өз сөзүндө акыркы жылдары агро тармагында өзгөрүүлөр болууда деп билдирди. Жыл башынан бери мамлекет тарабынан айыл чарбасын өнүктүрүүгө 28 миллиард сом бөлүнгөн. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.